Кийинки суроо мындай экен. Садыр Жапаров Баткен областына барганда Тажикстан тарапка 1 да метр жер берилбейт деп айтты эле. Айтканынан 10 күн өтө электе эле тажикстандык жарандар биздин аймакка базар ачып, соода сатык иштерин жүргүзүп жатышканын кандай түшүнүүгө болот дейт. Эми мындай да, бул чегара маселеси канча жылдан бери чечилбей ызы чуу менен келатат. Бул бардык президенттердин маалында эң чоң көйгөйдүн бири ушул чегара маселеси да. Анан 1 метрде кире албайт, мен айтып койдум деген менен бул маселе чечилбейт. Ал жөн эле бир мындай популисттик сөз. Чегара дегенде эле мадымарып казактар менен болгон чегараны саткан, койгон деген бир сөздөрдү алып чыгышат да. Кече Орустун бир жакшы бир саясатчысы мындай деген сөз айтты да. Мадымар ошол казактар менен болгон чегараны ошондой бир макулдашуу менен бүтүрбөгөндө мүмкүн бүгүнкү Карабактагыдай казактар менен кошулар менен ызы чуу чыгышы мүмкүн. Эгерде Армения менен Азербайжандарда да ушундай саясатчы болгондо, азыркы чыр болуп согушуп аткан жерди чечип койгондо бүгүнкү чыр болбойт эле депчи. Ошон үчүн биз узараак карашыбыз керек да. Карашыбыз керек. Бул чегараны бир тараптуу иш кылсаң эч ким чече албайт. Бул сөзсүз эки жактын тең макулдашуу менен, сүйлөшүү жолу менен чечиле турган нерселер да. Анан мен айтып койдум, 1 метр ишим кирбейт дегенге андай сөздөрдү менимче айткан туура эмес.